Бисмилля. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар! Бүгүн Чүй областы, Сокулук районунан моундай жакшы чыгарыш болуп жатат. Бери кайтарыңыз. Кара түстөгү өспүрүм, бул 2 жашта экен. Азыр документи дагы бар. Документтерин жана бойлорун так тартып, далил кылып, хозяин Майсал байкебиз дагы так маалыматын аныктап айтып берет. Майсал байке, жакыныраак туруп, эми бул өспүрүм деп калдыңыз, жашы канча бунун? Жашы мынабу. Документин бер, ала берсе. 20-мартта 3кө толот да. 20-мартта 3кө толот. Азыр ушунда 2022-жылкы экен бул, а? 2022. Сласка деген порода экен, а? Сласка, сласканын баягындай жеңилинен. Жеңилинен, а? Сласка деп калдыңыз. Ошондо бул Европадан алып келгенсиз, а, өзүңүз, а? Ушул жерде акелер алып келген, мен алганмын да. Ушул жактан алгансыз, а? Мына, документтери бар жогу далилдери менен экен. Өңү капкара түстө экен, а? Кара, бир бут, аркаңкы бир бут. Артыңкы бир бутан гана ак, а? Мына, артыңкы бир бут ак. Бул жагынан мына көрсөңүздөр болот. Эми бунун 2 жаш, 2 жаш болуп калат азыр ушунда, 2,5 жаш, а? 2,5 жаш болуп калат. Бою канча бунун азыр? Бою 1,70тин үстү. Азыр метрлеп берет. Метр да бар, а, жаныбызда. Азыр метрлейбиз. Метр жакын алып барабыз. Мына, метр менен далил болушу. Мына, метрден аягында көрүп коюңуздар. Мына, болду, тебелейбиз. Мына, эми эң аяк жагын көрсөтүп коелу, туугандар. 1,70 мына жерде калды. Мына, 1,70 плюс менен экен. Бул жагы келип көрсөңүздөр да болот, өлчөп алса да болот экен. Мына, эми мына кунан жөнүндө кеңирээк айтсаңыз. Бул Европа жылкылары бизге кайсылары чыгып атат, эмнеге жөндөмдүү болуп атат деп өзүңүз кеңири айтып бериңиз эми. Билбейм анча. Европалык жылкылар бул бар жогу эле аламан да, аламан да. Аламанга. Бул кунан жакшы кунан. Бул дагы өсөт буюрса. Кудай кааласа, өсөт. Булардын өтө курч. Жеңил, а? Жеңил. Үйрөтүп койгом оозу баштарын баардыгын. Үйрөтүлгөндө канча болду мунун? 19-август күнү мингем. 19-. 18-август күнү. Ошодон бери минип, ары бери бастырып атасыз, а? Ошодон бери. Бунун бою ошондо дагы канчага барат деп ойлойсуз? Эми азыр эле 1,70тен жогору болсо дагы, бирок булар канча жашына чейин өсөт? 4 жашпы, 5 жашпы? Билбейм. Буюрса, өсөт дагы, а? Өсөт, кудай кааласа, өсөт бул. Мына, өсүп берет экен, көрүңүздөр. Азыр буту колдорун дагы жакындан бир көрсөтүп коеюн. Жылкынын кашкабагын, буту колдорун айлантып, акырындан көрсөтүп коеюн, туугандар. Мына, өзүңүздөр байкап турасыздар, буту колдору, муундар, бай билектер бар жогу таза, эч бир жеринде кемчиликтер жок. Мына, буттары, мына, төрт казыгы таза, туугандар. Мына, азыр эми бул жака бастыра бериңиз. Эми Майсал байкебиз баасын канчага коет, аны азыр өзүбүз кошуп угабыз. Баасын канча деп коесуң сен бунун? Баасын 18 000 дейм. 18 000 доллар, а? Бери кайтара бериңиз. Сүйлөшүү жолдору бар, а? Бар. Доставканы кылып атасыз? Кылабыз. Мына, Европа жылкы сүйүүчүлөргө, көрүңүздөр, бүгүнкү чыгарылыш. Мына, Сокулуктагы ушул Европа 2 жаш болду.